Келдик, рахмат. Жакшы. Маанай сонун, баарыңыздарга чоң салам, мекендештер, бир туугандар. Гүлназды дагы бүгүнкү, кандай десем, эфиринде ыркеседе конок бололу деп жана эфирден сырткарыда сүйлөшкөнбүз. Гүлназ аябай подписчиктерине жакшы мамиле кылып, дайым көңүлүн калтырбайт эч кимди. Молодец, ошонуңду баалайм, сыйлайм. Сени тарткам да. Ооба, сен менден да өтөсүң. Даниярдын эле женский родусунда деп калышат. Мен эле ургачымсың да сен. Бүгүнкү аты аталып тургандай, ыр кесебиздин алгачкы коногу, Данияр, сен болгондугуңа байланыштуу биринчи өзүңүн көңүлүңө жаккан чыгармадан аткарып берсең, сонун болмок бүгүнкү биздин. Макул, баарыңыздарга учурдан пайдаланып чоң салам. Анан ыр кесе болгондуктан, макул, ырдап берейин, өзүмдүн чыгармаларымдан ырдап берейин. Музыкасын коюп ырдайынбы же музыкасын койбой эле ырдайынбы? Көңүлгө жаккандай. Бияктан коюп көрөйүн, музыкасы болсо, музыкасы менен минусовканы коюп туруп кошо ырдайын. Ооба, «Кечир мени». «Кечир мени» да ошоктон суранат. Угултабы? Ооба, учурдун актуалдуу темасы. Кечир мени, башка сөз айта албаймын. Кечир мени, жаныңа бара албаймын, бара албаймын, бара албаймын, бара албаймын. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы билгин. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени, кечир мени. Ыйлабачы, көздөрүм жашка толу. Калгам сенден эч ак мен башка болуп, башка болуп, башка болуп, башка болуп. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы билгин эми. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени, кечир мени. Жалпы Сүйүнчү радиосунун угармандары, Гүлназдын подписчиктери, Айсалкындын подписчиктери, сиздерге арналат. Бир гана сиздер үчүн. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы билгин эми. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы билгин эми. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени, кечир мени. Эй, браво! Интернет катып атса, бир туугандар, бизди кечир мени. Кол чабуулар бул жакта. Сен ырдап атканда көрдүңбү, көрбөдүңбү, аябай кол чабуулар келди, браво деп дагы эле келип атат. Ошолорду мен озвучкасы менен чыгарып коеюн. Рахмат, рахмат. Бүт кол чабууларды көрүп аттым, жакшы комментарийлерди көрүп аттым. Анан арасында бирөө үнүн кыспай ырда дейт, бирок бул баягы неме да, ырдын образы ушундай да. Мисалы үчүн Кечирдик дейт. Жөн эле «Сүйбөймүн мен сени, кечир мени» десек, окшобой калат да. Ошон үчүн «Сүйбөймүн мен сени, кечир мени» деп, мындай чын эле кечирим сурап аткандай кылып Образ берип кыз керек. атам десең. Образга жараша. Ооба. Кечирим сурап атканда үн да кысылып кетет десең, азаматсың деп кол чаап атышат. Сонун кол чабуулардын баардыгы, мына карачы, жаап атат, мындай пальчик вверх тер келип атат. Бунун баары сен үчүн. Сен биздин Рахмат. көрөрмандарга сонун маанай тартуулайын деп, баш тартпай, дароо чалганда макул болгонуң үчүн рахмат. И ошол эле учурда биздин мына көрөрмандар дагы сонун маанайын бул жактагы смайликтерден байкасак болот. Ооба, бир туугандар, рахмат сиздерге аябай. Мага дагы эфир жагып калды чындыгында, сонун. Ооба, ошол айткан чын болсо, анда ар бир нерсе жуу менен болгон жакшы деп калат. Кандай дедиңиздер, достор? Кошулгандар, кол чаап берсеңиздер болот. Жуп болсо, анда эми башка ырлардан ырдап берейин. Азыр өзүмдүн чыгармамды аткардым. Анда эмесе, следующая композиция деп эле. Посвящается именно. Андрей Губин, «Лиза». Лиза, сонун, сонун. Арабызда Лизалар болсо. Бул жеңил, буну жеңил ырдаш керек. Лиза, еще вчера мы были вдвоем, еще вчера не знали о том, как трудно будет нам с тобой расстаться, Лиза, и новые встречи ждать не за днем. Лиза, когда теперь увидимся вновь? Кто знает, может, это любовь. А я еще не смог сказать о самом главном, ведь я всегда лишь несколько слов. О, Лиза, Лиза, не исчезай, Лиза, не улетай, побудь со мной еще совсем немного, Лиза. Как жаль, что расставание сейчас уже так близко. Лиза, где же ответ? Счастье было и нет. Последние минуты навсегда уходят. Часы остановить хотел бы я сегодня. Лиза, я так хотел признаться тебе, что я навек обязан судьбе за то, что мы с тобою повстречались, Лиза, однажды на огромной земле. Лиза, сегодня между нами моря, и грусть сильнее делать огня. И только как прежде буду верить, Лиза, что ты все любишь меня. О, Лиза, Лиза, не исчезай, Лиза, о, не улетай. Побудь со мной еще совсем немного, Лиза. Как жаль, что расставание сейчас уже так, Лиза, Лиза.